Дүниеге болгон көз караштоңдойлу. Бул дүниеге биз туруктуу, түбөлүтү калганга келген эмеспиз. Абдулла ибн Умар разияллаху анхумага пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Кун фид дуния кааннака гариб ау абиру сабил." Абдулла, сен дүниеде bir musafir, жолоочу катары жашагын дүниеде. Бул жакта кала тургандай болуп жашаба. Өлө тургандай болуп жаша. Өлө тургандай болуп жаша. Өлө тургандай болуп жаша. Өлөбүз, бирок тириле тургандай болуп өлөйлү. Тириле тургандай болуп өлөйлү. Өзүңдү өлүктөрдүн катарында эсептегин дейт. Шайтанын семиргенде Удда нафсак мин ахлил кубур. Шайтанын семиргенде кандай дейт? Кабыр ээлеринин катарында эсептегин өзүңдү. Ушу шайтан азгырып бизди алсыратып атат да багымдатка тургузбайчы. Куран окуп турбай телефон аштырып атпайбы? Куранга бир 15-20 мүнөт бөлгөндүн ордуна 2-3 саат телефондо отуруп атпайбызбы? Шайтан эме анан не? Минип алып турбу? Минип алып турбу барыбызды? Вообще минип алып тур, чапкылап калагандай. 2-3 саат мындай өтөт. Куранга 1 саат убакыт бере албайбыз. Кыйналып кетебиз, кысылып кетебиз. Эмнеден? Шайтандан. Анан не? Дозокко бара турган амалды кылыш оңой болуп калганда, бейишке бара турган амалды кылыш кыйын болуп калганда, билип кой, точно шайтандан. Урматтуу энелер, эже карындаштар, агалар, достор, иңилер, келиңиздер, ар бирибиз Алла менен байланышыбызды оңдойлу. Мамилебизди оңдойлу. Алла менен күмөнүбүздү оңдойлу. Үмүтүбүздү бекем кылайлы. Коркуубузду Алла Тааладан коркуубузду күчөтөйлү. Сүйүүбүздү күчөтөйлү. Жакшы көрөйлү. Күн сайын айтайын: "Я Алла, сен мага көз бердиң, сага рахмат" дейин. "Я Алла, сен мага тиш бердиң, сага рахмат. Тил бердиң, сага рахмат. Кулак бердиң, рахмат." Бир алым айтмакчы, тишиң ооруса, зубной врачка барасың. Жулдурган үчүн рахмат айтасың. Кыйкыртып жулат, акчаны дагы бересиң. Рахмат. Телефондон кайра айтасың. Рахмат эле рахмат. Тишиңди жулуп салганга рахмат айтасың, тиш бергенге бир дагы рахмат айтпапсың го, Тиш бергенге бир дагы рахмат айтпапсың. Бир тамчы суудан тишти ким жаратат? Ким жарата алат? Тиштер жок болсо кандай кыйналабыз? Бир тишке кыйналабыз го, чайнай албай. Бардыгын берди го, тыйыны жок эле. Неематтар менен алек болуп, неематтарга аралашып калып, неемат берүүчүнү унутуп калгандын аты Курандагы канут деп коет. Шүгүрсүз. Алланын берген неематтарын иштетет дагы, неематы менен алек болуп кирип кеткен, чөмүлүп калган, неемат берүүчүнү унутуп калган да. Неемат берүүчү Алла мунаим. Неемат берди. Бала, перзенти, көптөн бери уулду болуп эле, уулду болдум. Саар кеч кучактап, жакшы көрүп, ушуну бергенде рахмат айтып кое берсең, бягы. Алла Тааланын бергенди. Алла берди го баланы. Кызды ким берди? Алла берди го, жакшы көрөсүң, кызым эле кызым. Ушуну бергенде де рахмат айтып койсоң, Алланын неематтарын бири-бирибизге эстетип турбайлыбы? Алланын неематтарын бири-бирибизге эстетип турайлы.